Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin. Seyyidina ve habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Abu Hurayra radıyallahu ta'ala anhu aytadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem күндөрдүн birinde sahabalarga kayrılıp mындай deydi. Ataduruna manil muflis? Sizler muflis kim ekenini bilesiңерби dedi. Muflis деген сөздүн кыргызча маанisi колунда эч кандай тыйын тыпыр эч нерсе калбаган, кедей же болбосо бир иш кылып жатканда банкрот болуп калган кишини айтат. Мисалы, муфлис деген сөздүн инфляция, бул инфляция деген кыргыздарда деле сөз бар эмеспи? Бул көбүнчөсү банктардагы же болбосо фирмалардагы колдонулган термин. Инфляция десе, демек бир акчанын курсунун көтөрүлүп же түшүкөнүнөн улам, же болбосо товарлардын кымбаттап кеткенинен же өтө ылдыйлап кеткенинен улам, ортодо фирма же болбосо банк зыян тарткан болсо инфляцияга учураптыр дейбиз го. Ошол инфляция деген сөздүн негизги уңгусу мына ушул муфлис деген экөөнүн уңгусу бир. Себеби арабтарда фулус деген сөз бул акча деген мааниде. Инфаласа же болбосо фалласа десе, демек акчасы калбай калган адамды айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы сахабаларга ушинтип кайрылды. Атадуруна манил муфлис? Силер акчасы калбай калган адамды ким экенин билесиңерби дейт. Банкрот болгон адамдын сата турган материалы да калбай калган, товары калбай калган, же болбосо соодасы жүрүшпөй калган, акчасы жок калган адамды билесиңерби десе, сахабалар дагы ушул эле жоопту түшүнгөн да, алар деле билгени ошол муфлис ким экен десе, ошол банкрот болгон адам ушуну түшүнгөн. Сахабалар дароо эле айтат: "Қалу ал-муфлис фина ман ла дирхам лаху ва ла мата". Ал муфлис деген биздин арабыздан эле бир адам да, анын акчасы жок калган, сата турган товары калбай калган, ушундай зыянга учураган, банкрот болгон киши дейт. Десе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Иннал муфлиса мин уммати". Чыныгы муфлис, чыныгы банкрот болгон адам менин үммөтүмдөн болот. Ал кандай киши? Bir kişi yati yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin. Kıyamet günü esepke kelgende Kuday Taala'nın aldında esep berүүгө чогулган кезде адамзаттын баары Кудай Тааланын астыга кыямат күнү эсеп кысап үчүн барат. Ошол эсеп кысапка барган кезде намазынын соопторун топтоп алып, орозосунун соопторун топтоп алып, зекеттин соопторун топтоп алып барат дейт. Кээ намаздын сооптору балким миллиардтаган намаздын сооптору менен барган, миллиондогон орозонун сооптору менен, миңдеген зекеттин сооптору менен чогултуп алып барган, соопту чогултуп барган киши дейт. Ваяти кад шатама хада. Анын каршысына ошол эсеп кысап күнү башка кишилер келет. Анын каршысына ва шатама хада. Бул ошол соопту чогултуп келген киши бул дүйнөдө жүргөндө bunu sökkön bolчу. Şatama hada, sökkön. Wa qadafa hada, dagı başka biri kelet. Anın al kişinin namızын töküp koygan. Ne? Je bolsa jala japkan. Jok жерден el anı soyqu dep, je başka dep jala japkan. Wa akala mala hada, dagı biri kelet. Bunun mal dünyasını jep koygan. Misалы tarazadan uğurdap jep koygan. Je bolsa aylığından kesip jep koygan. İştebese dagı iştedi деп жазып туруп анын айлыгын алып жеп койгон. Бүгүнкү күндө ушундайлар болуп атпайбы? Айлык акысын, кыскасы анын акысын жеп койгон. Акчалай акысын акаламала хада. Же болбосо уюн тартып алган, жок жерден жала жаап туруп эле уюн тартып алган, малын тартып алган, дүнүйөсүн тартып алган. Кебирлер фирмасын биротоло тартып алып атат, кебирлер партиясын биротоло тартып алып атат ушул нерселердин. Анын укуктары да. Wasafaka dama hada, dagı başka biri kelet, anın kanın tökkön, urgan. Wa daraba hada, dagı biri kelet, anı urgan, tokmok togon, sawagan. Fa yu'ta hada min hasanatihi. Alar kelip ne deyt? Janagı sögüşün ugup жүргөн kişi aytat: "Ya Rabbi, muno namazı толтура, namazın soopтору менен келген, орозонун соопторун толтура алып келген, зекеттин соопторун чогултуп келген мынол киши мени сөккөн болчу" дейт. Келе мага мунун соопторунан бер дейт.
Bunun adilеттүүлүгү, bunun эсеп кысабы кандай болот? Мени сөккөн, менин акымды жеген, мени урган, мени канымды төккөн, менин намысымга тийген, мага жала жапкан, кантип эле бул ушул сооптор өзүгө татыктуу болуп калсын? Мунун акысын мага бер десе, анда Аллах Таалам сурайт. Канча каалайсың мунан анда? Мынанча миллиард. Мени сөккөндүк үчүн монча миллиард. Азыр бизде деле менин намысыма шек келтири деп кээде миллиондогон сомдорду салып коюп атпайбы? 2 миллион өндүрүп бер деп сотко берип коюп атат. Миллион сом өндүрүп бересиң деп сотко берип коюп атат. Ал кыяматка барганда дагы менин намысымды төккөн үчүн мага могул орозосунун миллиард соогун бересиң. Ал орозосунун соогуну сөгүшүнү угуп жүргөн киши ал алып кетет. Же жала жапкан киши намазынын соопторун талашат. Андан кийин бирөөнү урган болсо, ал урулган киши, токмок жеген киши зекетинин соопторун талашат экен. Ушинтип баарын ага ыраазы кылыш үчүн Кудай Таалам адилеттүүлүк үчүн ага ал талап кылган, ал ыраазы боло турган деңгээлде соопторун берип койгондон кийин эч нерсе калбай калат. Бирок нар жакта дагы башкалар калат. Кайра башка кимдер калган? Намысын төккөн дагы башка бирөө бар, дагы бирөө токмок жеген дагы башка бирөө бар. Ал келет, Алла магачы. Бирок анда калбай калды. Соопторун, намазын сооптору кетти, орозонун сооптору кетти, зекеттин сооптору кетти, садакасынын сооптору кетти дагы башкасына. Өзүндө эч нерсе калбай калды. Дагы ал жакта акысын сурагандар толтура. Алар кантет? Аларга ошолордун күнөөлөрүн алып туруп мунун үстүнө салат дагы анан тозого салып коет дейт. Кудай Таалам сактасын. Чыныгы банкрот болгон, бул кыяматтагы банкрот болгон. Бул дүйнөдөгү фирмасын тарттырып койгон, соодасы жүрүшпөй калып, акчасы калбай калган, жашоодон анча-мынча зыян тартып калган, бул эч нерсе эмес экен. Бирөөдөн токмок жеп калган, же болбосо бирөө канын төгүп өлтүрүп койгон, бул чоң проблема эмес. Эң чоң проблема, эң чоң түйшүк, эң чоң банкротчулуктун ээси, зыяндын ээси ким? Кыямат күнү болот, ошол муфлис деген. Кудай Таалам муфлис болуштан сактасын. Бирөөнүн малын таразадан уурдап жегенден сактаналы. Бирөөгө зордук кылып күч менен анын мал дүйнөсүн тартып алгандан корколу. Бирөөгө жок жерден жала жаап, анын намысын төккөндөн этият бололу. Кудай Таалам бул дүйнөдө дагы акыретте да шылдың кылбасын. Бирок бул дүйнөнүн шермендечилигинен акыреттин шермендечилиги оор.